құрматты генеральный прокурор, мен де мындай сұрау алып атат. Экс-президентті чақырдыңар біле? Ұшы мәселені қарап атқанда да. Азыр бүгінгінде экс-президентті чақырғанға мұйзам жол бербейді. Неге? Статусы экс-президент деген статусы бар. Мейлі анда. Өкілін чақырдыңар біле? Жоқ. Себеп? Өзін чақырсақ, анан өкілін қоша чақырамыз да. Өткендегі спецкомиссияда бір тарапты қарады. Алар да чақырған жоқ, экс-президентті де чақырған жоқ, анан өкілін де чақырған жоқ. Мен ойлаймын, бұл тура емес. Себебі бұл экс-президент жөнекөй киши емес. Бұл 6 жыл біздің өлкө үсті башкарган киши болчу. Оның ар тура емес болды. Екінші маселе. Сіз жана айтып кеттіңіз, Конституциялык палатанын чечими бар. Жана процедура экс-президенттің статусын алу бойынша процедура киргизиш керек болчу. Бүгінгі учурда ал кабыл алынган жоқ. Турабы? Процедурасы ошо кепилдик, президенттин ишмердин кепилдиктери жөнүндө 12-инчи статьяга кирип атат. Бирок 12-инчи статьяда жалпы эле суроолор жазылды. Өзү процедура жазылган жок. Ошол жерде жазылып турат, кандай тартипте алынышы керек. А регламентте дагы өзүнчө жазылып турат. Регламентте жана 136-чы беренеде азыркы действующий президент эмес. Бирок сиз билесиз аны, бизде аналогия права жок, жогорку кеңеш андай чечим кабыл алганга укугу жок болчу. Туурабы? Анан дагы кое туруңуз, мен бүтөйүнчү. Жогорку кеңеш эң башынан баштап мына токтомдорду биз кабыл алып атабыз, бирок ал мыйзам бузуу менен алынып атат. Сиз ошол эмне дейсиз? Аткаруу үчүн бүгүнкүндө бизге комиссиянын чечими барды, биз аткаруу өзүдүн корутундусун бердик. Эми комиссиянын түзүлүшү деле мыйзам бузуу менен келген. Комиссиянын түзүлүшүн бул депутаттар тарабынан, жогорку кеңеш тарабынан түзүлүп аткандан кийин аткарууга бизге жөнөтүлүп атат. Биз корутунду берип атабыз. А калган маселе өзүңүздөр чечесиздер. Эми жиберип аткандан кийин сиз прокуратура болгондон кийин сиз мыйзамдуулукту карабайт белеңер. Ал жерде комиссия түзүү боюнча регламент законунда прокурор атайын комиссиянын корутундусун бышыктоо боюнча өзүнүн корутундусун берет деп эле айткан. Мейли, ошо мыйзамга сиз таянып атасыз. Анда прокурор аякта 7-чи беренеде 7-чи пунктта жазылуу, прокурор генеральный прокурор бир айдын ичинде карап чыгат. Сиз бүгүн бир күндө карап чыктыңыз. Асель Сөзбекна, мен жана айтып өттүм, дагы кайталайын сизге. Мен качан күндөн баштап карап өткөнүбүздү, атайын комиссия карап күн баштаган күндөн баштап ошол күнү масалмалык каражаттарына 9 пункттан турган айыптоо коюу алдын ала чыкты. Мыйзамдын талабына ылайык биз ошол күнү, ошол 9 талап боюнча коюлуп жаткан, каралып жаткан күнө боюнча биз кылмыштардын жана жоруктардын бириктүү реестрин ошол күнү каттап, атайын курбаны түзүп иштей баштаганбыз. А бизге 20-июнь күнү кечиндеси саат 5:30 тиги жогорку кеңештин чечими келди. Комиссия 24-түндө биз заключениебизди бердибиз. Ага чейин биз иштеп жатканбыз. Комиссия баштады деп атасыз. А сиз айтып атасыз, биз мыйзамга таяндык. Кайсы мыйзамга таяндыңар? Биз комиссия өзүнүн корутундусун чыгара элек, сизге жөнөтө элек, сиз уже мыйзамга таянып, биз группа түзүп карап чыгып баштадык деп атасыз. Биз Асель Кодуранов, Союзбекова, биз жазык процесстик кодекстин негизинде иш алып барабыз. Ал жерде жазылып турат. Кайсыл жагдайда кылмыш жөнүндө билдирүү. Кайсы беренеде? Азыр айтайыз статьясын. Мейли, кийинки анда айтып коюсуз мага. Айтабыз статьясын. Дагы суроо болуп атат. Сиз жана докладда айтып кеттиңиз, Батукаевдин көрсөтмөсү. Батукаевдикиби же Атахановдукуба? Асель Сөзбекова, мен жана айттым. Батукаевдин көрсөтмөсү деп адашып алдым. Артыкбаевдин көрсөтмөсү деп. Атаханов. Дагы адашып атасыз. Атахановдун көрсөтмөсү. Мейли, анда Атахановдун көрсөтмөсүн баарыбызга таратып бериңиз же 10 секунд.
Баарыбызга таратып бериңиз, же азыр мояктан Атахановдун көрсөтмөсүн окуп бериңиз. Асен Сөзбековна, мага бул мыйзам жол бербейт. Мен сизге окуп да бербеймин, копиясын да бере албаймын. Анда бизде көп суроо болот ал боюнча. Балким ал киши берген жок көрсөтмөнү. Бул официалдуу түрдө тергөөнүн адвокатынын көзүнчө берген көрсөтмөсүн мен көчүрмөсүн алып келип көрсөттүм. Ошону бизге таратып бериңиз, мен талап кылам. Мен сиздин талабыңызды аткара албай, мыйзам мага жол бербейт.